Коопсуз шаар долбоорунун алкагында Жалал Абад шаарындагы 12 көчөнүн кесилиштерине камералар орнотулууда. Учурда ага кошумча тийиштүү жол белгилери коюлуп, кийинки жумадан тарта жол чийиндилери сызылмакчы. Долбоор качан ишке берилери азырынча белгисиз. Санвин Интеллект деген жоопкерчилиги чектелген коом тарабынан жүргүзүлүп атат да, бул Кытай Эл Республикасыныкы. Ошолор менен сүйлөшкөнүбүздө, бир жумалык мөөнөт ичинде баардык тийиштүү мамаларды орнотулуп бүткөндөн кийин, камераларды баардыгын орнотуп, алар да кошуп орнотуп бүткөндөн кийин, анан кийин буну Ички иштер министрлиги, республикалык жол коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгы, мунун баардыгы менен биргеликте сүйлөшүп, анан кийин тесттик режим деп коет экен, ошону 2-3 күнбү, бир жумалык мөөнөттө сынап көрөт экен, сыноо мөөнөтү болот экен. Ошону бүткөндөн кийин анан ишке киргизүү аракеттери жүргүзүлөт. Долбоордун алкагында Жалал Абад облусу боюнча 48 жерге камералар орнотулат. Бишкек — Ош жолунун Жалал Абаддагы участкасына 30, Жалал Абад — Казарман жолунда алты жерге көзөмөл аппараттары коюлууда. Адистер долбоор ишке кирсе, жолдо жүрүү коопсуздугу сакталып, жол эрежесин көзөмөлдөгөн кызматкерлердин иши жеңилдей турганын айтышат. Себеби облус аймагында 111 кызматкер жол коопсуздугун көзөмөлдөйт. Камералардын орнотулушу эми өзүңүздөргө белгилүү болгон, азыркы убакта жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери жетишсиз санда болгондугуна байланыштуу, баягы жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылууда, жол транспорт кырсыктарын алдын алууда чоң пайдасы тиет бул. Мисалы, Бишкек — Ош жолуна, Жалал Абад — Казарман жолу, бул только жанагы баягы ылдамдыкты ашырып айдаган айдоочуларга карата, ошолорго карата коюлган. Коопсуз шаар эки долбоорунун алкагында коюлган видео байкоолор айдоочулар арасында түрдүү пикирлерди жаратты. Айрымдары коопсуздук сакталаарына үмүт артса, башкалары жолдор талапка жооп бербестигин айтышат. Шарттар жок да бизде, жооп бербейт да. Эки машина зорго батат, ал жерге бир столбо коюп, төрт камера коюп коюптур. Пробка болот, башка болот, жооп бербейт да жолдор биздечи, бизде жолдор тар да. Камера коюлган эми ал жакшы нерсе да негизичи. Камераны эми бизде деген эмне дегенде, көбү мындай чоңураак машина мингендер светофорго карабайт, кызылга баардыгы айдай беришет. Камера коюлган эми ошону баардыгына бирдей мыйзам коюлса жакшы да. Анан кийин ал кийин баргандан кийин деле дагы тааныш билиш кылып ийгени болбосо керек дейм. Баардыгы мыйзам чегинде болсо жакшы болот, баардыгынын штрафы орду ордунда келип, жакшы негизи, колдойбуз. Бир эсепте жакшы, тартип болот, интизам болот, ана баягы кокустуктар болбойт. Ал жакшы, каршы эмеспиз, тезирээк ишке түшүрүш керек муну. Камера орнотулганы жакшы, бирок биринчиден жолду түздөш керек, анан полосалар чызыш керек, анан коопсуздук иштеш керек да. Азыр жол жооп бербейт стандартка, мына көрүп атасыздар, барыкча чызыгы жок. Ал эми Коопсуз шаар эки долбоорун уткан кытайлык компания жети облус, жети шаар жана 73 калк жашаган аймакка видео көзөмөл коюп, жалпысынан 306 аппарат орнотушу керек. Коопсуз шаар Бишкекте 2019-жылы февралда ишке берилип, март айынан тартып жол эрежесин бузгандарга айып салына баштаган. Акылай Карабаева, Аскар Маматисаков, Регион.